Шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгондор БШКга 2 күн убакыт берди. Бүгүн 29 ноябрда 14:00 Борбордук шайлоо комиссиясынын имаратынын жанына Жогорку кеңешке депутаттарды шайлоонун жыйынтыгына макул эмес 150дөй адам чогулду. Чогулгандардын арасында Азаттык, Ата Мекен, Кыргызстандын Жашылдар партиясы, Социал-демократтар, Улуттар биримдиги, Улуу Журт партияларынын өкүлдөрү бар. Чогулгандардын айрымдары кайра шайлоо өткөрүүнү талап кылууда. Алардын пикиринде шайлоо мыйзамдары бузулган. Азаттык партиясынын талапкери Акматбек Келдибеков журналисттерге берген маегинде административдик ресурс колдонулган жок деп билдирди. Саясатчы Бектур Асанов алар шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарууну жана БШКнын курамын өзгөртүүнү талап кылып жатышканын билдирди. Биз тынчтык митингине чакырып жатабыз, деди ал. Саясатчы Исмаил Исаков жаңы шайлоо жарыяланышы керек деп эсептейт. Антпесе элдин ишеними болбойт, деди ал. Анын айтымында алар жыйынтыкка жана кол менен эсептөөгө ишенбейт. Ата Мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев шайлоо участкалары жабылгандан кийин кол менен саноо дароо башталышы керектигин айтып, бузулган бюллетендер көп экенин белгиледи. Анын пикиринде жыйынтыктар бурмаланган. Булак эл билсин чекит.орг. Борморет Садыр Жапаров добушун эмнеге камактагы Равшан Жээнбековго бергенин айтты. Президент Садыр Жапаров добушун эмнеге камактагы Равшан Жээнбековго бергенин социалдык тармактагы баракчасын жазды. Урматтуу кыргызстандыктар, мага көптөгөн дос тааныштарым суроо берип, айрымдары добушуңузду Равшан Жээнбековго бербестен мага берип койсоңуз эмне болот элеңиз деп таарынып жатышат. Ооба, мен добушумду камакта жаткан талапкер Равшан Жээнбековго бердим. Ал азыр камакта. Анын күнөөлүү же күнөөлүү эмес экенин укук коргоо органдары менен сот чечет. Алардын иштерине кийлигишкенге эч кимибиздин акыбыз жок. Мындан ары система, анан мыйзамдар так иштеш керек. Кыргызстандыктар ошого көнүшүбүз керек. Ал эми эмне үчүн Равшан Жээнбековго добуш бергенимдин себеби төмөнкүчө. Камакта жаткан адамдар мейли күнөөсү барбы же жокпу анысына карабай мусапыр болушат. Борморойт. Андан сырткары Равшан Жээнбеков 2017 жылдагы менин акыбалымдай камакта жатат. Мен да 2017 жылы камакта жатып президенттик шайлоого катышам деп арыз бергем. Бирок мени Атамбаев шайлоого катыштырган эмес. Равшан болсо катышып жатат. Балким өтүп кетсе камактан чыгып калар беле деген эле оюм болду. Башка эч бир сыры жок. Кудай өзү көрүп турат. Саясатташтырбагыла. Антип менин бюллетенимди журналисттер сүрөткө тартып аларын билгенимде сагыраак болмок экенмин, деп жазды Жапаров. Булак супер чекиткейжи. Мыктыбек Арстанбек: эл мага добуш берди, мен жыйынтыкты тааныбайм. Эл мага добуш берди, мен жыйынтыкты тааныбайм. Бул туурасында Азаттык саясий партиясы менен талапкерлигин койгон Мыктыбек Арстанбек билдирди. Анын айтымында БШК кетиш керек. Эл мага ишенип мени иштеп бер деп добуш берди. Ал добушумду БШК тоношту десем болот, дейт Мыктыбек Арстанбек. Бүгүн 29 ноябрь саат 14:14 Борбордук шайлоо комиссиясынын имаратынын алдында шайлоо жыйынтыгын тааныбаган партия өкүлдөрүнүн чогулушуусу болууда. Эскерте кетсек, буга чейин БШКнын сайтында мүчүлүштүктөр орун алганы маалымдалган. Алдын ала маалыматтар жарыялангандан кийин партиялар чогулткан добуштар 150% ашып кеткен. Андан кийин БШКнын серверинде маалымат кабыл алуу бир канча убакытка токтоп калып, кайра ишке киргенде бардык сандар өзгөрүүгө учураган. БШКнын төрайымы Нуржан Шайылдабекова сервердин бузулушу боюнча комментарий берген. Анын айтымында алгач сайтка туура эмес программа жүктөлгөн. Күтүүсүз кырдаал айрым партия өкүлдөрүнүн нааразычылыгын жаратып, добуштар уурдалганын айтып чыгышкан. Бул боюнча президент Садыр Жапаров кайрылуу жасап, БШКнын добуштарды бурмалаганы аныкталса, анда бардык кызматкерлери жоопко тартылаарын белгиледи. Булак Ком Чекит пресс. Жогорку кеңештин 7-чакырылышынын болжолдуу курамы. Кече 28 ноябрда Кыргызстанда аралаш система менен жогорку кеңешке шайлоо өттү. БШКнын алдын ала жыйынтыгы боюнча парламенттин жаңы чакырылышынын болжолдуу курамы төмөндөгүдөй болушу мүмкүн. Алар Ата Журт Кыргызстан партиясы 15 мандат, Төрөбаев Бакыт Эргешевич, Исмаилов Фархат Даткабаевич, Сарыбашев Талайбек Насирбекович, Маткеримов Айбек Тураталиевич, Токторбаев Жеңишбек Шермаматович, Сулайманов Эльдар Нурланович, Сабиров Равшанбек Азатович, Садырбаева Жылдыз Эсенбековна, Кыдыкбаев Жаныбек Султанович, Абдалиев Мейкинбек Акимович, Исаева Джамиля Кубанычбековна, Нарматова Надира Азимовна, Талиева Камила Абдразаковна, Култаева Гульшаркан Оконовна.
Ишеним партиясы 12 мандат. Алиев Медербек Кубанычевич, Жусупов Эмилбек Рамидинович, Талайбек кызы Жылдыз, Өмүрзаков Сүйүнбек Абдылдаевич, Сыдыгалиев Нурбек Өмүрбекович, Мураталиев Марат Молдонович, Ормонов Улукбек Зулпукарович, Шабазов Бахридин Валиевич, Жахышев Русланбек Шерғазиевич, Темирбаева Миргуль Өмүрзаковна, Абдибаева Айсара Нышановна, Султанбекова Чолпон Алыевна. Ынтымақ партиясы 9 мандат. Кокулов Эрлан Калчуроевич, Маджитова Шарапаткан, Мамытов Талант Турдумаматович, Садыков Мурадил Жанышбекович, Тентишев Бакыт Эркинович, Маматалиев Марлен Абдрахманович, Тулебаев Балбах Зарлыхович, Исатбек Заида Лурова Лейла Хияновна. Альянс партиясы 7 мандат. Сулайманов Алтынбек Турдубаевич, Айдарбеков Чыңгыз Азаматович, Исраилов Азамат Алмазбекович, Алимджанов Фарходбек Айбекович, Акаев Жанарбек Кубанычевич, Молдобекова Гулькан Сакиновна, Алимджанова Нилуфар Якубджановна. Бүтін Кыргызстан партиясы 6 мандат. Мадумаров Адахан Кимсанбаевич, Масалиев Исхак Апсаматович, Токтошев Эмиль Токтакунович, Эрбаев Алишер Ташбаевич, Нарматова Розаим Кочкунбаевна, Кожокулова Гуля Ахматкуловна. Иман Нуру партиясы 5 мандат. Кадырбеков Нурджигит Кадырбекович, Айджигитов Султанбай Абдрашитович, Мамасадыков Замирбек Дюшалыевич, Ашимова Динара Ашимовна, Раим Бачаева, Венера Калыбековна. Бир мандаттуу шайлоо округдары боюнча 34 депутатын болжолдуу тизмеси. Лейлек шайлоо округунан Чыңгыз Аджибаев, Баткен Нурлан Раджалиев, Кадамжай Ырысбек Атаджанов, Гөкжар Өмүрбек Бакиров, Ноукат Коргонбай уулу Жусупбек, Арраван шайлоо округунан Жалолидин Нурбаев, Ош шайлоо округунан Айбек Осмонов, Төлөйкан шайлоо округунан Нурбек Алимбеков, Карасу Искендер Матраимов, Куршап Данияр Төлөнов, Алай Улан Примов, Өзгөн Элмурза Сатыбалдиев, Сузак Тазабек Икрамов, Жаллабад Шайырбек Ташиев, Базаркоргон Айбек Алтынбеков, Нокен Бактыбек Сыдыков, Аксы Нурланбек Шакиев, Алабука Азизбек Турсунбаев, Токтогул Кундузбек Сулайманов, Манас Дастанбек Жумабеков, Талас шайлоо округунан Бактыбек Чойбеков, Жайыл шайлоо округунан Нурланбек Азыгалиев, Москва шайлоо округунан Карим Ханжеза, Сокулук Аманкан Кенжебаев, Аламүдүн Сейитбек Атамбаев, Ленин Жаныбек Абиров, 1 май Барына каршы Октябрь шайлоо округунан Дастан Бекешев, Свердлов Барына каршы Ысык-Ата шайлоо округунан Акбокон Таштанбеков, Чүй Гемен шайлоо округунан Медербек Сакараев, Кочкор Мирлан Самыйкожо, Нарын Улан Бакасов, Жетөгүз Арстанбек Малиев, Аксу шайлоо округунан Акылбек Түмөнбаев, Ысык Көл болсо Максатбек Сарбагышев, Булак Апта Чекиткейже. Митингде Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин отставкасы талап кылынды. Бүгүн БШК имаратында шайлоонун жыйынтыгына макул болгон партиялардын митинги өттү. Атамекен партиясынын талапкери Клара Соронкулова президент менен УКМКнын жетекчисин кызматтан алуу зарылдыгын билдирди. Ал белгилегендей, жаңы конституцияга ылайык президент өлкөдө болуп жаткан окуялар үчүн толук жоопкерчиликти өзүнө алган. Президент отставкага кетиш керек. Былтыр элдин ишенимине ээ болуп бийликке келген. Эми минтип шайлоону бурмалап жатат. Ал эми УКМК шайлоо системасынын коопсуздугун камсыздашы керек эле. Анткени мамлекеттин коопсуздугу андан көз каранды. Эмне үчүн күнөөсүз адамдарды куугунтуктап жатат? Улуттук коопсуздук маселеси менен алектенбей жатабы, деп ал президенттин отставкага кетишин талап кылды. Биз катуу талаптарды коюп, жетекчиликтен жооп талап кылышыбыз керек. Шайлдабекова өзү эч нерсе чечпейт, жогору жактан келген буйрукту гана аткарып жатат, деп кошумчалады Соронкулова. Булак Назарньюз Чекиторг. Нуржан Шайлдабекова элден кечирим сурады. Бүгүн 29 ноябрда Борбордук шайлоо комиссиясынын алдына мамлекеттик шайлоонун жыйынтыгынан нааразы болгон бир нече партиянын өкүлдөрү келишти. БШКнын төрайымы Нуржан Шайлдабекова эл алдында чыгып сөз сүйлөдү. Ал жогорку кеңештин депутаттарын шайлоонун жыйынтыгы көрсөткөн БШКнын сайтындагы таблицадагы катачылык үчүн кечирим сурап, АСУ системасынын так иштөөсүнө кепилдик бере турганын белгиледи.
Учурда биздин система так иштеп жатат. Азыркы чыгып жаткан добуштар алдын ала жыйынтык деп эсептелет жана юридикалык күчкө ээ эмес. Расмий жыйынтык кол менен саноодон кийин гана чыгарылат. Кол менен саноо иштери жүрүп, сайтка жарыяланып жатат. Эгерде участкалар боюнча арыздар болсо, мыйзамда көрсөтүлгөн тартипте округдук шайлоо комиссияларына берүүгө чакырам. Алардын ар бири каралып чыгат, деди ал. Шайлдабекова саясий партиялардын өкүлдөрүн добуштун жыйынтыгы көрсөткөн сайттагы катачылыкты бирге кароо үчүн БШКга чакырды. Белгилей кетсек, 28 ноябрда Кыргызстанда парламенттик шайлоо өттү. Булак, Назар Ньюс, Чекит.орг.